Ассалому алейкум, туугандар! Сиздерге жол киренин баасын билип беребиз. Бул жерде папанга кетишет экен, 150дөн экен, туугандар. Азыр гүлчөөнүн баасын билебиз, туугандар. Ассалому алейкум, каяка экен буяк? Чийтала. Канча болуп атат? Туурабы? 250 болуш керек. Каяка барасың? Каяка барасың? Каяка бул жак? Каяка барасың? Чийталагабы? Ооба, мен барам Чийталага. Канчадан? 250. 250дөнбү? Бияк болуп калды. Биз мындай элге видео эле тартып атабыз да. Жол киранын ценасын. Блогер деп коет го. 250ден. 250, рахмат чоң. 250дөн экен, туугандар, Чийталага. Туугандар, бул жерде гүлчөгө 200дөн экен. 200дөн, а? Жол киресиз. Жол кире 200дөн, туугандар. Бишкекке кетчү таксисттер. Ассалому алейкум. Бишкекке канчадан болуп атат? 2000. 2000? Кара балтагачы? Кара балтада ошол. Ошондой эле. 99 2000. Рахмат. Бишкекке, туугандар, 2000ден болуп атыптыр жол кире. Эске сала кетсек, 92лер, туугандар, 60, 59, 60тан болуп атат. Башым батсам. Жашоо кайнап атат. Мына, туугандар, бул жерде келечектин үстү, баягы Ошмонун ылдый жагы асма көпүрө салынып атат. Иншалла жакында бүтүп калса керек. Пробка азаят да кыйла. Ушуну жакшы ойлоп табышыптыр. Жаңылык ушул, туугандар. Анан дагы бир нерсе айтайын, мына жерде газ вода сатылып атат. Эжеден сурасам, күнүнө 500дөн тапсам, күнүнө 500дөн төлөйт дейт. Эгер соода жакшы болсо, андан да көп төлөп берет экен. Келечектин асты, туугандар, мына. Бул жерде көбүнчө Бишкекке кетесиң, Бишкекке кетесиң деп көп туруп калышат мына жерде. Гаишник, туугандар го. Өзгөн, туугандар, 150 сом экен. Мына Үзгөнгө кетчү жерлер. Өзгөн 150 сом. Каракулжа канчадан экен? 200? 250дөнмү? Жөн эле видео тартып жүрөм да. 250 экен. Курчапка канча болуп атат, билбейсизби? 100 сом, а? Рахмат. Ошо YouTube'га эми элге кызмат деп. Рахмат. Жалал Абадка 400бү? Рахмат чоң. Жалал Абадка 400, туугандар. Өзгөнгө 150. Курчапка 100. Туугандар, ушу грилди да бир сурап берип коеюнбу, кандай дейсиздер? Гриль канча болуп атыптыр? Гриль канчадан, эже? Жакшысызбы? 400? Халал, а? Казакстандыкы? Жөн сен сурадым да. Рахмат чоң. Мына жерде Бишкек турат, туугандар. Бишкекти сурап коелу. Же передача канчадан болот? Передача канча болот? Передача канчадан Бишкекке? А? Не передача? Эгер сумка болсо да, средний. Мындай сумкалар 300 сом. Мындай 300, а? Только передача аласызбы? Жок, адам передача. Адам канчадан? 2000ден, а? Мен чынын айтсам, мындай видео тартып эле жүрөм да. Жол киранын баасын сурап элечи, ака. Рахмат да чоң. Клиенттериңиз көп болсун. Бир 8ден алып, бир 7ден алып, адамдардын көтөрүшүнө азыр. Болду, ака, мына көрсөтүп коеюн, ушул жерге келе бересиздер. Бишкекке. Адам жеңил барат. Өзүң да жеңил барасың. Туура, ака. Рахмат да чоң. Болуп тура. Туугандар, жол кираны сурадык. Эми ушул бир продуктуну сурап берип коеюн, кандай дейсиздер? Комментарийге жазыңыздар, эмнелерди дагы сурайлы, эмнелерди билели, Ошто эмне болуп атат, Кыргызстанда эмне болуп атат. Москвадан жаңы эле келдик да бул жака. Бисмилля деп эми видеолорду тарта беребиз эми, иншалла. Ассалому алейкум, ака. Сахар канчадан? 90 сомдонбу? Мына макарондоруңуз? Килограмм 70тен, а? Ак май 1 литрчи, ака? 120, 150, 150тен, а?